Ассалому алейкум, туугандар! Мен азыр Дзержинскийге келдим. Дзержинскийде Лесная, дом 5те, туугандар. Ушул жерде таксопарк бар. Таксопарктын аты 7809, туугандар. Машинага, арендага машина издеген болсоңуздар, мындай комфорт класска, комфорт плюска, ошондой эле экономго машиналары бар, туугандар. Учурда наличие машиналар бар экен. Машиналардын ичин көрсөткөнчө, силерге бааларын айтып берейин. Башында айтайын, эгер Болоттон келдим десеңиздер, 2 күн аренда бесплатный. Келген күнүңөр, анан андан кийинки күн бесплатный. Только Болоттон келдим десеңер. Парктын комиссиясы 5% экен, болбосо күнүнө 280 рубльдан. 280 рубль кылып алсаңар, ошол менимче выгодный го дейм. Так, могул комфорт класска, бул Кулрей болсо керек. Булардын баасы 2800дөн экен, туугандар. Экономдор болсо 1900дөн башталат экен, 2100гө чейин. Эми жылына карап, 2018, 2019дар 1900, 20, 21лер 2100, туугандар. Комфорт плюска 2900дөн башталат экен, 3400гө чейин. Так, мыналар 3300 экен. Бул култанып калды, ачылды. Мынакей, мунун арендасы 3300, туугандар. Камри К5 фаб дейби, эмне дейт, 3400дөн экен Камри К5тар, туугандар. Эволют бар экен, 2700 рубль. Оптималар бар экен, комфорт класска 2900, комфорт плюска экен, 2019дар, туугандар. Так, айттым, Дзержинскийде, Лесная, дом 5. Телефон номерин жазып койдум экранга, дагы маалымат керек болсо, чалып алсаңыздар болот. Офиси ушул жерге кирсеңиздер, экинчи этажга чыгасыздар, ошол жерде биринчи кабинет, туугандар. Мынакей, комфорт, комфорт плюс, ошондой эле эконом, туугандар. Таксопарктын аты 7809, туугандар. Жакшы эле таксопарк, честный таксопарк. Эконом, комфорт, комфорт плюс издегендерге келип алсаңыздар болот, туугандар. Ошол звонок кылып, дагы келип атканда бирөө звонок кылып коесуздар, машина барбы, жокпу деп, толук маалымат алып туруп, анан запись болуп туруп, бир машинаны бронь кылып келе бересиздер, туугандар. Парктын проценти ошол айтып өткөндөй эле 5%, болбосо 280 рубльдан күнүнө. Страховка, машиналардын баардыгына страховкасы бар экен. Страховкасы бар десем, конечно, бар дейт. Анан кийин депозит жок. Келесиңер, машинаны аласыңар, ишти кыла бересиңер, туугандар. Сансыз үмүтүм үзүлбөй сүйүп барам, сага зар болуп жалындап күйүп барам. Айтчы, алтыным, сендейди кайдан табам? Айтчы, кайдан табам? Ай, мен күйүп барам. Мени кенебей кеттиң го таштап кадам. Башың башкага байланса, кантип жагам байлаган торуңа? 14 минутада. Че там, жигар? 418 дейт. Линия коелу, биринчи заказ. 1ден 51 өттү. Почти 15 минутада биринчи заказ таштадык. Мойка кылып чыккыча эле обед болуп кетти го. Ушу күндө эртең менен мойка, кечинде мойка кылам дейм. Баардыгында эле ушундай болсо керек. Ошо үйгө кетип атканда мойка кылгым келбейт го. Үйгө эле тарта берет. Эртең саар жуунчу дейсиң. Эртең менен чыкканда же жуугуң келбейт. Карасаң, машина кир. Айла жок, мойкага барасың. Мойка өчүрөт го, өчүрөт. Уруш талаш дегендей. Кеттик. Биринчи заказды алдык. Иште кылалы. Бир заказ менен 312 рубль калыптыр. Плюс 6 менен иштейбиз. Өт, жигар. ВДНХдабыз. Экинчи заказ таштадым. 31 минутага. Мына төлөп бергенин карасаңар. 633кө. Мына карагылачы. Мындай кылып көрсөтөйүнбү? Берейинчи. Эч нерсе жок. Элестеткиле. Мына. МЦДнын ичи эч нерсе жок. МКАДдын сырты деле эч нерсе жок. Эми мындай. Короче, коэффициент менен заказ алам деген ой болбой эле коюш керек экен да. Жатам, жигар. Ой, эч нерсе жок. Мунун баардыгычы. Эмнеге дебеймби? Мынанын дардынан да, мына бонустун. Мага өткөндө берген, аны алып бүткөндөн кийин эле мынаны берип койду. Короче, жем алдырбай эле бонустун катарынан бонус, бонус берип атат да, коэффициент өчүрүп коюп атат. Эми бонус мага мынада 84 берди. 52 заказ калды. Бүгүн, эртең, бүрсү күн, 3 күндө 54 заказ, билбейм, кылып койсом болсо керек. Ну, 12 сааттан иштесем, кылып койсом болот. Бирок эми азыр орозодо көп деле иштебейм да мен негизи. Орозодо. Шашпай чыгып, ооз ачарга жакыт иштеп, ооз ачарда кичине иштеп дегендей. Ушул мындан карагыла. 84тү берген, 32ни кылыпмын деп, ушуну деп бонусту жандырбай атат, коэффициент жандырбай атат. Айла жок, линия коюп кое берели, иштейбиз. Бензин бар, пока нормально. Настроение жакшы болуп калат ушу бензин ушундай турса элечи. Азайып калганда настроение түшүп эле. Заказ күтөбүз. Мына, анакей, айла жок, алабыз да, эмне кылабыз? Кеттик. Ооба, 8 мүнөт дейт, азыр 6 мүнөт деп көрсөтүп аткан. Ушинтип алдап эле койгобуз да, Яндекс. Анан, туугандар, эгерде ким жакшы парк издеген болсо, бизнес парк, туугандар. Парктын проценти 2,5%. Акчаны Яндекстин өзүнөн чечесиздер любое время, эч кандай кыйынчылыгы жок. Каалаган суммаңарды чечип алсаңар болот. Ошондой эле бул жигиттер сиздерге аккаунтуңуздар култанып калган болсо, аккаунтуңуздарды ачканга жардам берет. Кааласаңыздар левый, кааласаңыздар оригинал. КИС АРТынан проблема болуп аткан болсо дагы, КИС АРТтан дагы жардам берет. Номерлерге жазып, паркка кошулуп иштесеңиздер болот, туугандар, биз менен. Ошондой эле аккаунттан проблема болгон болсо дагы, жаза бересиздер. Апа, ойноңуз бүгүн тоюмда, кубанганыңыз көрүш оюмда. Сизге мен гүлдөр терем, баарымды сизге берем, сиз ойноп бериңизчи тоюмда. Сизге мен гүлдөр терем, баарымды сизге берем, сиз ойноп бериңизчи тоюмда. Апа, ойноңуз бүгүн тоюмда, кубанганыңыз көрүш оюмда. Сизге мен гүлдөр терем, баарымды сизге берем, сиз ойноп бериңизчи тоюмда. Заказ күтүп күтүп зорго алды. Мына, ишенсеңер, бир 10 минутта күттүм окшойт. Отурасың го, тариф комфорт болсо. 1 саат 6 минутада келдим. 1086га аз да. Эмне кыл дейсиңер, эмне кыл дейсиңер? Желим азайып калды. Мына жерде токтоп туруп желди желдеш керек эми баллонду. Ох, түгүм тийди да, муз экен. Мен ушу дагы бир кызык айтып берейинби? Кечегиде арт жагым жанып калган, 2-1 болуп калган. Негизи 2-3 кылып жүрөм да. Мына карасаңар, так, баллон жанып турат азыр, алды жанып турат, 2-1. Оң жактарым 2-4 болуп калыптыр. Азыр муну 2-3 кылышым керек эми. Кечегиде арты 2-3 болуп турат го, ошол 2-1 эле да. Анан кийин желдесем, баллон айланганда өчүш керек эле, өчпөй койду, 2 күн жүрдү. Анан кийин яма кармадым, 2 күндөн кийин даң деди. Ух десем, мына өчүп калат экен го. Өзүн өзү оңдоп койду да. Яма кармадым, өчүп калды. Ушу знак жакпайт да, бир нерселер жанып турганчы. Себеби мына кара болуп байкалып турабы? Мына жабып койгонмун зелента менен, приколдогудай эле да. Себеп подушканыкы жанып жүрөт, ошону вообще өчүрө албай койдум. Электрик алып барып өчүрдүрдүм. Кайра мына сиденьянын түбүнөн ошибка болуп атат да. Сиденьяны артка, алдыга жылдырсаң, кайра жанып калат болчу. Анан билесиңерби, мындай машина айдап жүргөндөрдө болсо керек, чек жанып жүрсө, көзүңө ошол көрүнө берет, жүрөк сыгылат да. Анан мындай отурганда, мисалы, мага байкалбайт да, көрдүңөрбү, байкалбай атат. Болбосо мынтип жакын кылсаң, жабып койгонмун. Азыр эми баллонду желдейли. Арттан насос бар. Звонок келип атат, өчүрөбүз, албайбыз. Анан мына кандай көрүнөт экен? Черный бром бастырып койдум, кара цветте кылып, жакшы көрүнөт экен. Мынаны дагы ачыш керек. Сиденья чехол салат окшойм, кир боло берип. Очиститель алдым, кожаныкы, тазалап көрөбүз. Кийинки видеодо көрсөтөм результатын. Баллон желдеп коелу эми. Сага болгон сезим жалындап, сүрөтүңдү карап ыйладым. Бир өзүңө болгон кусалык. Күндөн күнгө күчөп кыйналдым. Сагынчыма деңиздер күбө, асмандагы ай жылдыз күбө. Баарын кылган менде го күнөө. Бүгүн сени абдан сагындым. Э, тобо кылдым э. Ушундай адамдар дагы бар э. Жок жабден эле минутаны узартты да. 35 минутада. Дагы акча бербей түшүп кетти атат. 729га. Кутуз жака келип калдым. Саат 4төн 52 өттү. Ооз ачарга 1,5 саат ашыгыраак убакыт калды. Тороперово. Ушундай эле, Торопеево эле, кандай эле. Ошол метро жактан алдым. МКАДка, анан Кутузга келди да. Кутузга көрсөттү. 24 минут ошондой көрсөттү. Айдасам, МКАД менен кеткенди жаман көрөм мен дейт экен го э. Тобо кылдым. МКАДка айдабай, юго запад жак менен айдап келдим анан. 24 минутталык жерде 35 минуттага, 11 минуттага убакыт узарып кетти. Нерти кашайтып. Эмне дейсиң анан? Ичиңен чоң кылып туруп, мал деп туруп. Келе бересиң да, баш чайкап коюп. Бир жерден парковка табайлы эми. Жана почти бир саат эс алып коюп мындай. Отуруп, отуруп. Азыр бирөө машина сатам дейт. Ошону видеого тартып, ютубка чыгарып коелу. Анан кийин заказ алабыз. Кеттик. Мына машина сатылат экен. Тарттык, ютубка киргизип койдум, загрузка болуп атат. Сатылып кетсин эми. Заказды алып койдук. Мынаны карасаңар. Ооз ачарга жакын секин коэффициент жанып атат. Азыр 6,5 болгондо нормально жанып калат да. Короткий заказ алдым окшойт. 5тен 46 өтүп калды. Ошону таштап туруп, буюрса, 6,5 болуп калса, секин оозду ачып алып, тамактанып туруп, анан кайра ишти улантабыз. Кеттик анда кийинки заказга. 5 мүнөттө жетет экенбиз. Узак болбосун да, иши кылып. Оозду ача албайлы. Ты гонишь? Блядь. Ну, это круто. Можно конфетки? Единственное, говорю. Они такие говорят: нет, ладно, распечатаю просто, идите, говорю, тоже, пожалуйста, с Богом. Я говорю: ну, спасибо. Говорю, видите, какие вы порядочные, оказывается. А так и не скажешь, говорю, за 200 рублей. Так и не скажешь. Ну, короче, уже там ржаки был, съемки вообще просто. Э, мына эжем бактылуу машинасын сатыптыр да. Кулакты жеди го, келгиче дейт го. Жабып коелу, оозду ачып чыктык. Курсакты тойгозуп, өзүбүзгө келип, суудан кайра кайра ичип, 45 минутада 1309га. 8ден 24 өтүп калды. Молодежный метро жака келип калдык. Аке, кайра эле жок коэффициент. Центрде кичине болбосо, так жок, кечирип кой. Өччү печка. Эмне кылсак экен? Секин үйгө кете берсекпи? Чарчадым э. Орозодо өзүбүздү кыйнабай, шашпай 8 саат, 9 саат, ашып барса 10 саат иштеп, дем алып, а? 3000, 4000 жетет де, 5000. Шүгүр деп иштейли. Кеттик анда, домойду басайын азыр. Карап токтоюн дагы, домойду басып туруп айдайлы үй жака. Онанын күчү көппү же настроениясы жокпу деп койдум да. Отурганда даң кылып жапты, Жигули жапкандай. Түшүп кетип атат, даң кылып жапты. Ошондой эмне десе болот э? Сүйлөйүн десең, рейтинг түшөт, ачыгы да. Мисалы, машинага отуруп атканда эле секин жап дей албайсың, түшүп кетип атканда секин жап дей албайсың. Унчукпайсың да, унчукпайсың. Короче, домойду баскам. 32 минутага 789. Так, 44 заказ кылыш керек. Чё там, анча жетебиз, 24 минутада жеткем. Мен секин үйгө айдадым э. Саат 9дан 17 өттү. Аны көрүнбөй турган колумда, эмнеге дегенде. Клиенттер чыгат дегендей. Так, 6394 дейт. 10 заказ алыпмын. Саат 9дан 20 өтүп калды, почти 18 өттү. Чыкканыма ошондо 9 саат болду. 11ге чейин болгондо 10 саат, 12 саат, 9 саат. Канча пробег жүрүп койдум, айтайынбы? Канча жүрүп койду деп ойлойсуңар? Машина жүрүп турганына 9 саат болуптур, значит, 9 саат иштедим. 198 километр, 9 саат 6300. Жуда нормально эле. Мурун январда иш болбойт эле го, азыр мартта иш болбой турган болуп калыптыр. Иш ушундай, туугандар. Бак полный эле. Канча бензин калды? 1000 сомду куйсам толот. 1000 сомдук бензин кетиптир. Жаман эмес, жаман эмес. 44 заказ калды. Жетишеми, жетишпейми, туугандар? 44 заказ. Сөзсүз түрдө комментарий жазып койгула. Эртең, бүрсүгүнү, четверг, пятница күнү 2 күнгө, билбейм, 44, 22 заказдан күнүнө кыйынбы дейм да. Бүгүн 10 заказ кылдым, уже чарчадым. Себеп ачка жүрөсүң, иштегиң дагы келбейт, чынбы? Эми кудайга шүгүр, эми мурункуга караганда, мурун күн ысык, суусап дейт, азыр жок, андай суусадым пусадым деген нерсе жок, шүгүр. Тапкан акчаңызга береке берсин, туугандар. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Кийинки жолдон жолукканча, ассалам алейкум. Тынч болгула, аман болгула, жакшылыкта, тынчтыкта, аманчылыкта жолугуп жүрө берели. Видеого бирден лайк басып коебуз, туугандар.